Almat sağır, hormatlı yoldaşlar. Bugün bizler menin kayradan Kırgız elinin Manas Bahtırlığı repası jönündögü köçötülörü sulan tabız. Men silerге мурда айтканда Сагынбай Орозбаевдин вариантынын негизинде мен 5 томдуу роман жазган элем. Мына азыр өзүңөр көрсөтөсүңөр бул китептердин баары менин алдымда турат. Бул китептерди жазып кийин мен алардын баарын 5 томдуктен Кыргыз Республикасынын Билим Берүү Академиясынын экспертизасынан өткөздүм. Азыркы учурда китептерим Кыргыз Адабияты программасы боюнча орто мектептердин программасына Манас эпосун окууда кошумча адабият катары колдонууга сунушталган. Эпосту мындан ары өнүктүрүү үчүн жана жайылтуу үчүн мен аны толугу менен орус тилинде которуп аны дагы азыр чыгаруу алдында турамын. Романымдын эки варианты тең. Атайын интернет сайты ачып eposmanas.com деген сайтта ошол жерде койгонмун. Кимде ким кааласа аны ошол жерден алса болот. Ал эми кагаз түрүндөгү китептерди китеп дүкөндөрүнөн алсаңар болот, же мага кайрылсаңар менден алсаңар болот. Эми болсо мен өзүмдүн романымды окууну улантсам. Алып кеткенден кийин Оргонун колу Манастын аскери өрүп жаткан аралга барды. Алар кыргыздарга бетмандай туруп салгылашууга даярдана башташты. Ошол учурда канга учурашканы узун бойлу алып денелүү сары жүзү суурун Калдай аскерлери менен келди. Ат үстүндө уулу бара жаткан Калдай калмактардын колунун арасынан малчысы Түнөгөр кокусунан жолуктуруп калды. Байын көргөндө Түнөгөр кубанганынан бакырып көз жашын курчактатып ыйлады. Бай, сени тирүү көргөнүмө кандай кубанычтуумун. Малчың менен малыңдан карасам менден бөлөк бири да кыргыздардан кутулбаптыр, деп Сооронду бутун кучактап айгайды салды Түнөгөр. Сооронун малынын толугу менен жок болгонун аябай кыжырданып бүт денеси безгек болгондой калтырап чыкты. Малым өлгөнчө өзүм өлсөм жеңил болмок заманда ал. Дүнүйөм калбагандан кийин кимге керегим бар? Итке минген томояк болуп сенделип кайда барам? Арыз муңду кимге айтам? Ким сөзүмдү угат? Ким жардам берет? Ичи өрттөнүп кете жаздаган Сорун Орго хан менен жолугушуп келечектеги аракеттер жөнүндө кеңешүү ниетин унутту. Ачууга алдырып, дароо кан майданга барып, Манастан өчүн алган болду. Алып келгиле атымды бакырды ал аскерлерине. Көктөгүн билсин датымды. Жигиттер ага ала тек атын дароо алып келишти. Бай Сорун атын минип, арстандай чамынып, күчсүн кыстап белине, саадагын илип ерине, найзасын алып колуна, мылтыгын асып жонуна мыктыланып жөнөдү. Не болсо да соңунда Бурут Манас кайда? Бакырды Сорун кыргыздарга жетип бар. Ал мурунку каарман болсо да бул дүйнөгө анын жанын тирүү койбоймун. Сорундун айбатты көргөн адамдардын баарын дили бою жүркүрөдү. Мындай балбанга анча мынча адамдын алы жетпеши айдан ачык эле. Муну байкаган Сорун ого өтөрөмдөмшүндү. Кайдасың сен? Бадирек Манас бакырдыал. Мага бат жүр. Тезинен урушкан экен. Сорундун үнү укканда анын артындагы аскерден 90 миң кыргыздарга каршы чыкты. Ошондо ат минип, ат минсе да бат минип кыргыздан 100 миң аскер ат койду. Ат койсо да бат койду. Эки кошуун беттешип бетмандай туруп калды. Калмактардын алдында ала тек атын кындыйтып, ак найзанын зыңкыйтып, Сорун турду тымпыйып. Аскердин артындагы анча бийик эмес дөбөгө сары чатырын тиктирип, Манас душмандарына ойлуу тиктеп турду.
Алардын алдыңкы катарында үстү суук кийген, колдоруна кыскандай жакарбаган, артына чоң жааларды, белине уксалган саадактарды байлаган атчан калмыктар турушту. Салгылашуу башталганда бул жаачандар чачыранды түрдө токтоосуз чабуулга өтүшүп, Кыргызстан жаачандары сыяктуу алар да биринчи кезекте суук чарайына менен корголгон аскерлерден эмес, алардын аттарын катардан чыгарганга аракет кылышат. Себеби аргымагынан ажыраган көчмөндү жеңип алуу алда канча оңой. Себеби ал жерде өзүн анча ишенимдүү сезбейт эле. Бул жоопкерлер салгылашуу учурунда камкорлонуп качымыш болуп, düşmanların üzerine askerlerin durmalarına sağlık verişiyor. Mınday toptor en mıhtı çalan desterden kuralat. Sobuğuş şevetçiliğinde temdeş yokurlar boğunduktan askerlerinin bar cağaçanlardan aybıgıp duruşat. Aların arkında Manas oğur kuraldan da denesin ganemez atlarında soğuk çarayına bizden korkuğun kolların uzunla yıkarmağın açanlar kurbanını gördüm. Кийинки катарларда орточо куралган атчандар, куралданган атчандар, жүйө аскерлер эрөөлдү жарданып карап турушат. Калмактардын согуш укмасынын Кыргызстан укмасынан эч кандай айырмасы жок экендигин түшүнгөн Манас жанында жолдошторуна кайрылды. Жер жуткур, соорун эмне деп дөөлөрөп жатат? Ал бизди эрөөлгө чакырды. Сумсая жооп берип чайрайына чабакай. Ага каршы ким чыгат? Сурады Манас. Баары тынып быйыл чыкпай калгандан кийин баатыр калмактын урушу жөндөгү чакырыгын кабыл алды. Ал ак кулаатын чуратып, артынан чаңын буратып, майданга жетип барды. Соорун узунуп, аны түшкөн найза менен сойду. Каттуу соккудан көзүнөн от чагылып, баатыр араңдан зурга ээтинде карманып калды. Каарданган Манас айбалтасы менен соорундун найзасын чапканда ал тең экиге бөлүнүп сынып кетти. Көңүлү тынган балбан атка обдолуп минип бакырган бойдо соорунду оңдалдан илип албайтып аттан алды. Эрөөлдү карап турган аскердин көзүнчө калмакты тибетейдей тегеретип жерге урганда соорундун темирден тону шарк этип жанында кылычы жарк этип жатып калды далдай, өлүп калды тартай. Канкор курман болгон соорунун ала теги атын алып колуна кайтып барды. Мындай баатырлык көргөн калмактардын жүрөгү түшүп, Манаска жолой албай ордунда катып калышып, бар болгон мылтыктарын уктуп, милтелерин чоктогонго кубаты жетти. Башты каза болгондуктан эмне кылуусун билбей калмактар коргоого чабарман жиберишти. Соорун калдай өлдү, деди чабарман коргоого. Аны Манас баатыр жеңип алып, ала тег атын алып кетти. Биздин аскерлер ушул күндө тим турат, уруша албай токтошуп. Буга коргоо аябай күч келди. Соорун болгон жерге кир, сөгүндү ал. Бир ооз келип кеңешип, андан кийин Манас менен урушка чыкса болбойт беле. Шала болот ага. Аябай кейиген ого башын өкүнүч чайкады. Соорунду урушам деп ачуу калдырып Манаска бара салып бат өлгөнү жаман болуптур. Оорушкурду ал. Ал эң күчтүү балбандарыбыздын бири эле. Дотайларым, жаңгундарым, кандарым. Эми кандай арга табабыз? Кимди Манаска каршы чыгарабыз? Белине алтын курт тагынган, башына калмактар төрт бурчтуу кара топсун кийген, алттан жаңжуу колундагы атам болгонду эрөөлгө чыгарууну сунуш кылды. Мунун чындап балбанбы? Сурады алтандан моргуккан ишенбестен. Ооба ханым, атан бир күндө бир кара малды өзү жалгыз жеп, курушканда аны 70 балбан араң байлайт. Эриккенде бул капыр 200 балбан менен алышып, алардын ийсин отурат, көтөрө мактады балбанын алтан. Бул жигит анык балбан турбайбы? Разы болду Рухан. Аны майданга салып көрөлү. Ал жеңсе жеңди, жеңбей утулуп, ажалы жетсе урушуштан, айныбастан атышып жатып өлөлү. Чоң казандай башы
tondonup jatkan kara itte eki kara kaşı, üç kulaçtay boyu var atan balvan dankara atı minip koldar alıp maydanga jönödü. Sol kolunu altın kurup kalkan karmagan, köp köp temir kiyingen, 90 kulaç nayza karmagan balvanı körgöndө askerdin баары кубанып дүркүрөп анын жолун ачты. Атан колдор алып баратканда алдына көзү илиңдеген, көкүрөгү кирилдеген, мүргүп жерге жыгылган, үжүлөгөн жаман чал чыкты. Баары жолдон качканда ал орунда туруп калды. Ой чал, каш уулун, өлөсүң деп жоокерлер шалга кыйкырышты. Ал болсо 12 кадам койсо да bir karşı çizgi çekmeden körgün atandın ayağı açısı geldi. Bu kanday yolu katkan çal kıcırdan dal. Arağına zırhı kıvırağın neme kolga kaydan gelip kalgın. O joğudu ölse şermende oluğuz. Kalmaktar asker yetmegeninin çaldar koluna kuşa başlaştırdık. Bizi 40'lar şılında varsın. Ağzı çaldı yoluna karmak elce katıp salayın. Ajal izet tüylet, olbosa kalat, ne bolsa da el körsün, dep oylandı atan. Biroganın atıdan kara, bir neşeyin sezgende koş kurup, çal tarafka bas-bastan ülke başladı. Atan ağa açılan, kamçeminin çapkılağında, at argasından çaldın canına geldi. Öz küçüğüne işengen kalmak çaldı, kolu ırgıtıp tüyörü için anı dalıdan aldı. Bu uçurda hiç kim kütbegen okuya oldu. Çal atanın özünü belden alıp, yerge yapışta çarptı. Keyin bıçağın soğurup, kalmaktın başını alıp, anın atın minip, maydanga çıktı. Körsü, çal köyüş balvan eken. Atanın ölgönü körgön, orkokkan çabuğu ötüge buyruk bergende, bağırı japır, uruşka kirdi. Kırgızların kolu da akırıp, nayza salıp, bağır arılaşıp kalıştı. Mıltıklı nüye çırkırap, zambire günü kürkürüp, Sıngan kalkanlar kırkırap, cevenin oğu kırkırap, kan tögüldü şırkırap, iki taraf armağını yoksa alışıp, arkı tepki çavuştu. Kıtay'dan bağırı ta-ta-alap, kalmaklar ca-ca-alap, kırgızlar manas-manas deyip oran çakırıp, düşmanlar yüzünde üzgünü dayavay çavuştu. Şaşkede başlanan uruş düş geçeği sözüldü. Orgo kandın askeri, Kırgızlar kısımda çıtabay at soğurusu salıp kaça tırgan boğdu. Alar emi kaça arkezinde taştuğu kumge yolmenin keyimen 70 bin koldu başlar yardama getip geldi. Kalmaktar ağırın yardamına dayanıp kırgızlı kolu kıyratıp alar sert kolu koy toğacaka caparıp sürdü. Kırgı ağırın orada şık etkende uşayma boğun bakay manasın çatırını çağıp geldi. Bağatır, kayrıldı alın içine. Abal keskin özgörüp, orkoğa jağın kol jardama gelip, askerleri üstü sürüp, kızıl kırgını salıp jatat. Biz kandaylar bir keskin üçerden atıp görmesek, alardan toluk jeñilip kalıp olsun mümkün. Siz aytkandardın bağırı, men üçün jañılgan emes, toktoğa jawap berdi Manas. Keymendin kelgenin, kalmaktar bizdi sürüp jatkanın, Мен эң сонун билемин. Абал ушундай түз өзгөрүп кетүүсүн сезип, мунун алдын алуу үчүн зарын чагылдатып көргөн. Сен кандай чагылар менен айтып жатасың? Кызыга сурады. Манастан көңүл бурач айына чыккан бакай. Мен аскердин баарын согушка салган эмесмин, түшүндүрө баштады баатыр. Ар жактан душман келип калбасын деп, көкчөнүн 80 миң аскери менен уктурмага койгон элем. Аларга калмактарга чабуулга түгө буйрук берем. Ошондо Кудай кааласа, абалыбыз кайра оңдоп алабыз деп Манас көкчөнү чакырып, ага тиешелүү көрсөтмөлөр берди. Эл көкчө кызыл кыя жол менен качырып, ойрон салып, бирдемге чабуулун басаңдатпастан калмактарды ойду көзөй жапырып, урушуп күндү батырды. Күйгүм киргенде эки кол экиге бөлүнүп, Suğulu cerge otoğumunun çatırlı tirişip soğuşkanı toktatıştı. Kural cerağını ondoşup, közgeylimeye kalmanların yoktuşup, düşmanlar ertenki salgılaşıp dayardan ulaştaştı. Balan kişi bar mı? Dep kırgızlar kebirleri
Ölgöndörün arasından jakındarın izey başlaştı. Başkaları kızıl kanga çömülgön yaradar yoldaşların atına öktetip, koşunu alıp gelip, başına jastık koyup, ok jutkırıp okşutup, tintür menen türkülöp, pekigen oktu, kupşutup, kol ayağı sınanlara şakşak jonup, yaralı darlara koldan kelgen jardamı körsete başlaştı. Üçüncüler abalı öte oor jaradarlar jönünde kan körüp jatışты. Balanca jaman jatır, aman kalabı jok bu, bile albadık takkır, dep mınday jookerler tuugandарына kabar menen ubara болушууда алар. Дагы бирөөлөрү талаада жаткан өлүктөрдү аттарын өңөрүп кошуна алып кетип жатышты. Өлүгүңдү алгын деп өлгөн жоокерлер жөрө жолдошторуна туугандарына берип жүрүштү. Калма кытайларда ушундай түйшүк менен алек болушуп эптеп септеп өлгөндөрдүн жарадарларын ажыратып алгандан кийин Жаңжу Кулуш шаарына качып келди. Эшендер эсеп келсин деп айтылгандан кийин калмактар колун эсептешти. Алардын 200 миңге жетпеген аскери калып 170 миңден ашык адам өлүп же жарадар болду. Муну билгенден кийин калмактар үрөй учуп эндирешип калды. Себеби атасынан айрылып канча боло калды. Майышып, агасынан айрылып, үйүнө калды кайышып. Аскерлер азайып калганы менен Ургохан өжөрлөн кыргыздар менен чабышуу ниетине кайтпады. Ал сарайынын улук сардарларын чогултуп алып, урушту андан ары улантуу жөнүндө кеңеш курду. Ушунча кыргынды салганда кысылап кыргыздын биз эмнесин алдык? Аябай кийиди Ургохан. Алар канчалык адамга чүрктерис нөмүрүн күйүштү. Жардамга чуудан келген кеймен кан 15 миң аскерден айрылып бизден бетер сандалды. Туура айтасыз ханым, оор ишкип узун бойлу кара тоору кеймен. Мурда эске албай адам катары көрбөй жүргөн буруттар түптөнүп алышып үмүрүбүздү казып элибизди курукта турган болду. Оба капалы башын кедорго. Талкаланды тамыбыз, талоого калды малыбыз, кейиш менен өлдүго, кемпир менен чалыбыз, бузулмак болду шаарыбыз, муңайып калдык баарыбыз. Узакта жаткан эсен канга акын бешим паашага ишенип арам эле турган болду. Жаңжуу дотайларым кеңешкерди бергилеп, кыргыздын Манас баатырын эсебин кантип табабыз? Найза тийбей кансырап көзүн жашын төктү орго алтырам. Канынын муңуну бошоп кайратына кайтканын көрүп акимдердин баары алдырап тилден калган немедей олтуруп калды жалдырап. Эмне күн чыкпайсыңар? Айлактарды орго колпоң менен шыбаңым, артсы менен кубаным, муртак менен култка, табыңар акыл бул журтка. Аталган төбөлөр оозун суук толтуруп алгандай эч нерсе деп жооп бербестен тымпыйып кетип карашты. Эч ким чыкпай жатканын көргөн Ургохан оор ишкүрдү. Ишенген кожоң сууга акса алды артыңан тал карма деген кыргыздын сөзү чын турбайбы? Макул, күн чыкпасыңар акылды мен айтайын, аман калуунун жолун табайын. Азыр аскерди куулукка барып Манас баладан 7 күн мөөнө сурайын. Ага чейин акын бешим паашаны жардамга чакырайын. Анын колу келгенде кыргыздар менен койгулашып көрөбүз деп башын кайгылуу чайкады Ургохан. Эгер да акын бешимден жардам келбесе анда эмне кылабыз? Түн сурады орто бойлу сары жүздү бети тултуйган Буртак. Андан кол келбесе кыргыздардан коркусок бул жерди таштап качабыз, башын шылтып кете жооп берди Ургохан. Жаңжу, Дотай, Калдайларым, ушундай амалды колдонсок болобу? Баарын макулдугун алган Ургок катчысын чакырып, Манаска кат жаздырды. Эл юртун жыйып алууга 7 күн мөөнө сурады. Каттын аягына мөөрүн бастырып, кан бодоң деген аягын Манаска жөнөттү. Калмактардын кеп тегерек көк топусун кийген, белине курч болот кылыч байланган бодоң
Kırgızların konuşuna şaşkede geldim. Kökşiberli dövüge tegilgen sarı çatırka barıp, al Manas'ın yoldaşlarımın kökört köçelerin üstünde jan baştap, ak gülüde sıkmına muzdak kımızdan içi oturmanı gördüm. Modon Bahatır'a tazim kılıp, ağa orgonun katını tapşırdı. Kiyin anı uzun kılıç ve kuraldan gar sakçıların biri özün toğu yağışkan çatırga alıp gitti. Ağa okuğunuz deyip Manas yanında oturan Oşpır'a kattı verdi. Oşpır'an okup gündür kiyin Bahatır oturanlarla oylu karadı. Kattın manisini düşündü gör mü? Sıradı al çatırda oturanlarla. Düşündük, gülümsüle cevap verdi. Kızıl çöpken gelmeye canlı oturan bakay. Munday kuğuluk abartsa, Orko kandı nayla sayaba ketken okşaydı. Bizi jeni albay turganına közü jetip, al akım beşimden jardam sıragandai. 7 kündük mühendet sıragan sebebi ışında bolsa gerek de oleymin. Sonra aytas ava. Bizi kelesi o dep, bu kalmak özü nayaba akıllı sezip jetirdi. Anda emne kılsak? Suroğlu tık dedi bakay. Aga bul mühendetti bereli öde jok bu. Eğer de keletilgan akı beşik askerine korksok, orgoğa toplosu çabuğa ötürüz gerek. Sözgü arılar, orta boylu, kara toğru, kök bür. Eğer de korkmasok, anda orgoğun ötünce ortunda çak bulut. Özümünün bul boyunca oyun kanday. Bahtır, bunu köpçülük olup çetiydi. Makul, orgoğun kağıtı oyunca emni deysinir Bahtırlar. Akılmandar, dedim onasın. Sol tarafında oturan kırgılık çınlısında sakonu koyup, ruhsat verseniz oyun benim bölüşeyim. Şöyle ver, başını ikedi Manas. Buna hırmatlı yolluştur. Bizim vakti sonuna ciddi. Meslerini kayırdan yolluşkanca kuşlu salın, salamat da olalım.